Кудай буюрса, мына эртең 25-марттан баштап биздин республикабызда эл каттоо башталат. Ошол каттоого активдүү катышып, Кудай буюрса, ошо каттоодон четте болбой аракет кылып, катталганга дагы, биздин счетчик балдарга дагы жардам берип койсоңуздарды суранам. Анткени Кыргызстанда ушул негизи ар бир адамдын, ар бир биздин жарандын саны бизге аябай маанилүү. Ошону биз айылыбызда, областыбызда, республикабызда канча адам бар экенин так билсек, жумуш да ошондой алып барат элек. Бул тактык бар жерде жумуш да жакшы жүрөт, тактык бар жерде береке да болот.